мажахеттер менен талибан менен сиз сүйлөшкөнсүз, туткундагы генералды жапондорду сиз алып чыккансыз, жанында турган жаш балдар билбейт экен. Ошон үчүн мен жаштарга айтып кетейин деп атам. Өкүнүчтүү, бизде кыргыздар ичи тар, бири-бирине көзү күйөт. Анан ушу чындыкты жазышпайт тарых китебине. Болбосо бул нерсени мектепте үйрөтүш керек эле. Анткени мекенчилерди айдаш керек. Эртең Кудай сактасын согуш болсо, айтат да биз эмне үчүн барабыз деп. Азыркы доордогу тирүү мындай каармандарды биз мисал келтире албай атабыз да. Мен өзүм мактабайм. Баткен согушунда мисал канча жоокерлерибиз курман болду, канча жоокерлер катышты. Но бул жерде мен өзүм 99-жылы эл менен жолугуп атканда, 30 адыр өкмөтүнө келгенде, депутатка отчетун берип атканда, ошондо эл айтып калды. 30 адыр эми чоң эл өкмөт Кара сууда. Сиздин отчетуңуз керек эмес, анткени жакшы иштеп атасыз, көрүп турабыз дейт. Андан көрө согушту басып келиңиз дейт. Баткен районунда, Чоңала районунда сакалчандар кирип дейт. Генералдар туткунга алып алыптыр, япондорду алып алыптыр, аякта кан төгүлүп атат деп. Анан келип эле мен Акаевка 30 августта кат жаздым. Ушунда элдин талабы боюнча мени мусулман катарында, дипломат катарында, укук коргоочу катарында жөнөтүңүз Афганистанга. Мен барып талибан менен сүйлөшүп келейин. Эгер алар мусулман болсо, мен согушту токтотом, Кыргызстандан чыгарам аларды, туткундан баарын бошотуп келем деп. Кудайга шүкүр, Алла Таала өз колдоп берди. 12 күн Афганистанда жүрдүм, талибан менен күнүнө сүйлөшүп аттым. Анан Ислам Өзбек аракети Кыргызстанга кол салгалы, Афганистанга келип, алардын жетекчилери Тахир Улдаш менен Жумабай Намангай менен сүйлөшүп аттым. Акыры 4 жыл өлүм көрсөм да, бирок натыйжага жеттим. Алла Таала өз колдоп берди. Афганистанга барганда сүйлөшүүлөр өтө эле оор болду. Мисалы, ал жакталар бизге коридор бербесеңер чыкпайбыз. Биз Өзбекстанга кол салабыз. Сиз Кыргызстандан бизге Өзбекстанга коридор ачып бергиле дейт. Мен болсо туруп алдым, биз бербейбиз коридорду. Анткени эгерде силерге коридор берсек, Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосунда чоң согуш башталып кетет. Чоң согушта бейгүнөө адамдар өлүп кетет. Чалы кемпирлер, аялдар, жаш балдар кача албагандар. Ошон үчүн биз силерге коридор бере албайбыз деп. Ушу принципке катуу турдук. Акыралар биз менен макул болду. Анан эң негизи Куран негизинде сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Мен Тахир Улдашка айттым. Бул жерде талибандарга айттым. Мага Курандан таап бергиле. Ушу меселеди үйгө киргизем. Силер дуалдан ашып мен коңшумду өлтүрөсүңөр деп. Силер Ислам Каримовду өлтүрөм деп атасыңар Кыргызстан аркылуу. Барып Куранды ушундай жерде десем таппай коюшту. Экинчи аларга айткан сөзүм, силер айтып атасыңар, бизди коркутпагыла. Биз мачакеттербиз. Биз өлсөк түз жаннатка бейишке кетебиз деп атасыңар. Куранда таап бергилечи, мусулманды өлтүрсө бейишке кирет деп. Биз капыр болсок мейли бейишке кирмегилеңер. Биз да мусулманбыз, Кыргызда деп тур. Ага да сөз таба албай, акыры Кыргызстандан чыгып кеткени мажбур болду. Эң негизи бул дүйнөлүк практикада жок мындай нерсе. Биз туткундагы баарыны эсенмен алып чыктык, баары тирүү. Мен просто кейген нерсем, эгерде Кыргызстандын бийлиги мени эртерээк жөнөткөндө 2 жума күтүп отурушты, жөнөтпөйбүз деп. Зардалда муздалып кеткен биздин участковыйда тирүү алып чыгат элем аны. Өкүнүчтүү, мен баргыч чейин аны ошол зардалды эле муздап салып тур мажахеттер. Болбосо анда тирүү алып чыгат элем. 99-жылы 2 октябрда талибан менен жана Ислам Өзбек аракети жетекчилери менен мен сүйлөшүүм бүттү. Анын ортосунда 4 жыл өлүмдү көрдүм. Алла Таала сактады, ишибиз оң экен, Кыргызстанга тынчтык алып келдик, баарын бошотуп келдик. Бирок ошондо 2 октябрда мени учура албай, анткени Кыргызстандын президенти жаңылышып сүйлөп алып, секрет ачып салып, Турсунбай Бакирлов Афганистанда жүрөт деп, талибандар ачысы келип, бир Турсунбай Акундой мага окшош, аны айтып коюшуп, алды кирем деп атаптыр дейт. Анан талибандар мени өлтүргүсү келип издеп калганда, анан мени катып коюшту. Катып койгондо анан мен 12 күн бир үйдө жаттым, сүйлөшүү жүргүзүп. Анан өздөрүн бору ачып кетти. Эмнени көрсөтөлү? Мен ошондой айттым. Менин жердешим улуу император Бабур, Захриддин Бабур, ушул жерде коюлган, Кабулда. Ошонун мүрзөсүнө зыярат кылып Куран окуйн деп. Анан Бухаранын амири Алымхан шейит кеткен орус падыша менен согушуп. Ошонун мүрзөсүнө зыярат кылайын деп туруп. Анан экөөнү да алып барышты. Эгерде мина жок болсо апарабыз деди. Мина жок экен, апарып, ушу Захриддин Бабурдун мүрзөсүнө бардым. Жанында 2 баласы коюлган экен, аял коюлган экен, аякта Куран түшүрдүм. Жана Бухаран амирин Алымхандын мүрзөсүнө да Куран түшүрдүм. Ошентип мен дагы бир максатыма жеттим. Анткени Бабурду биз билебиз, мына Бабурдун үйү турат. Ошол кылымдары ушул үйдү мечит катары салып кеткен. Ошко келгенде ушул жерден өзүнүн жерине карап, анан намаз убактында намазын окуп, ушул жерде кабыл алышкан адамдарды.